إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу жамаат, урматтуу момун мусулман бир туугандар, буга чейин апта сайын аптанын жетинчи күнү болуп жаткан тафсир сабагыбызды андан ары окууну улантабыз. Биз мына ушул тафсир сабагыбыздан Аср сүрөсүнө келип токтогон экенбиз. Бүгүн мына ушул тафсир сабагыбыздан Аср сүрөсүнүн тафсирини, маани маңызыны, максаттарыны окуп, кыскача болсо дагы окуп үйрөнөбүз. Аллах Таала Ыйык Куранда айтат: فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى. Силерге мен тарабымдан, мен тараптан хидаят келет, туура жол келет. Ким ошол хидаятка, туура жолго ээрчисе, адашпайт жана бактысыз болбойт. Бисмиллахи рахмани рахим. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Асырга ант, албетте, ар бир инсан зыянда, ал эми ыйман келтирген, салих, сооп, жакшы амалдарды жасаган жана бири бирине акыйкаттык менен сабырдуулукту осуят насаат кылгандар гана зыянда эмес. Мына ушул сүрө Курани Каримдеги эң кыска сүрөлөрдүн бири. Бул Асыр сүрөсүндө адамдарга бактылуулук эмне экендиги тууралуу түшүндүрмө берилет. Адамдардын өз жашоолорунда издеп жаткан нерсе бактылуулук. Эң биринчи жоготкон нерселери да бактылуулук. Адамдардан сурасаңыз, жашоодо издеген нерсеңиз эмне десеңиз, бактылуулук деп айтышат. Ошол бактылуулук эмне экени Асыр сүрөсүндө баяндалган. Бактылуулукту биз Аллах Тааладан сурайбыз. Жогоруда сөз башында бир аятты келтирдик: فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى. Силерге мен тараптан хидаят келет, туура жол келет, шарият мыйзамы келет. Ким ошол хидаятка ээрчисе, адашпайт жана бактысыз болбойт. Ушул Асыр сүрөсү бактылуулукту эмне экендигин баяндайт жана бактысыздыктын эмне экендигин баяндайт. Инсан бактылуу же бактысыз экендигин мына ушул Асыр сүрөсү менен таразалап алса болот. Бактылуулук, чыныгы биз издеген чыныгы бактылуулук Курандан изделет. Курандан башка нерселерден, Курани Каримден башка нерселерден, Куран сүннөттөн башка бир нерселерден бактылуулукту издебөө керек. Аллах Таала Ыйык Куранда мына Бани Исраил тууралуу айткан: قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. Силер төмөн нерселерди баалуу нерселерге алмаштырасыңарбы? Бул аят Бани Исраил тууралуу айтылса дагы, бирок эгер мунун маанисине бир ой жүгүртө турган болсок, инсан. Кол астында турган, Аллах Таала берген, жиберген ошол шарият мыйзамы болгон Курани Карим мына ушул инсан баласынын колунда турат экен. Мына ушул китептен гана бактылуулукту издебиз керек. Мындан, Курани Каримден төмөн болгон дүйнөдөгү башка бир нерселерден бактылуулукту издеп кетүүсү бул ошол инсандын бир тараптан хидаят таппаганы. Бул сүрөнү түшүнүүдөн алдын тарыхка бир кайтайлы, инсан жаралган заманга. Инсан жаралганда ошол адам баласы жерде отурукташып жашай баштаганда бактылуу болгон. Бирок жылдар өтүп, убакыттар өтүп, адамдар Аллахтын мыйзамынан бактылуулукту издебеген себебинен жерде бактсыздык башталган. Дүйнө жана акырет бактсыздыгы мына ушул шарияттан издебегени, Аллахтын шарият мыйзамына, шарият мыйзам кылып койгон жолунан издебегени себептүү дүйнө, акырет бактсыздыгы башталган. Нух пайгамбардын коомуна келип, адамдар капыр болуп кетти. Нух пайгамбар менен Адам алейхисаламдын ортосунда анчалык деле көп убакыт жок, бирок адамдар капыр болуп кетти. Нух пайгамбарды Аллах Таала жиберди, адамдарды даават кылды, ошол шарият мыйзамына кайтарууга аракет жасады, адамдарды бактылуулукка чакырды, исламга чакырды. 950 жыл өзүнүн элин ушул ыйманга чакырып турду. Кеме жасап жаткан кезде Аллахтын буйругу менен адамдар ал кишинин үстүнөн күлүштү. Кээде кээ бир адамдарга Куран сүннөттөн бакыт издейбиз деп айтсаңыз, адамдардын кээ бири күлөт. Нух пайгамбар айтат: «Бүгүн силер биздин үстүбүздөн күлөсүңөр, эртең биз силердин үстүңөрдөн күлөбүз», — дейт. Мына ошондуктан качан инсан бактылуулукту Куран сүннөттөн издеген кезде, адамдар тарабынан мыскыл, шылдыңдоолорго дуушар болот. Кала берсе, ушул Нух пайгамбардын аялы менен баласы капыр болуп, кемеге мине албай калып кетти ыймансыздык себебинен. Кээде бул жашоодо бактылуулук эмне экенин балаң да, аялың да түшүнбөй калуусу мүмкүн. Нух пайгамбардын доорунда Аллахтан келген шариятка баш ийбегендер баарысы чөгүп кетти, баарысы жок болду. Бул, албетте, тарыхтагы ар бир окуя биз үчүн бир өрнөк, биз үчүн бир сабак. Бул Асыр сүрөсү Курани Каримдин 103-сүрөсү болуп саналат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Меккеде турган кезде түштү. Аяттары үч аяттан турат. Курани Каримдеги эң кыска болгон сүрө. Бул кыска сүрөдө адамдар өз жашоолорун кандай өткөрүү керек, бул жашоо эмне үчүн берилген, мына ушул нерсе жалпы бир сүрөттө айтылат. Бисмиллахи рахмани рахим. Вала аср, асырга ант, асырга ант, заманга ант. Бул сүрө Аллахтын анты менен башталат, Аллахтын анты, касамы менен башталат. Мына биз кыска сүрөлөрдүн тафсирин окуп жаткан убакытта ант, касам биринчи жолу келди. Буга чейинки кыска сүрөлөрдө, эч бир кыска сүрөдө антты биз жолуктурганыбыз жок. Мына ушул Асыр сүрөсүндө мына ушуну окуп жатабыз. Мына ушул сүрө биринчи болуп ант менен башталып келди. Ант, касам мына ушул нерсени билдирет: эмне нерсеге ант ичилип жаткан болсо, ошол нерсеге көңүл буруу керек, анткени ошол нерсе. Көңүл бура турган нерсе экенин же улуу нерсе экенин түшүндүрөт. Башка бир сүрөлөрдө Аллах күн менен анттаган. Сурай Шамс, Шамс сүрөсүндө. Шамси ва духаха. Аллах Таала күн менен анттаган. Бул ошол күндүн адамдар жашоосунда өтө бир көңүлгө ала турган нерсе экенине бир көрсөтмө бар. Күндүн адамдар жашоосунда өзгөчө орду бар. Ла уксиму бихазал балад. Аллах ушул шаарга ант дейт. Аллах анттаган шаар бул Мекке шаары. Аллах Таала Мекке менен анттады, анткени бул шаар ислам шаары жана ислам жер жүзүнө тараган исламдын борбору болуп саналат. Ошондуктан Аллах Таала анттаган нерсеге биз көңүл буруубуз керек. Аллах Таала жөнөкөй же бир маанисиз нерселер менен эч качан анттабайт. Аллах Таала анттаган нерсе көңүлгө ала турган жана ага ой жүгүртө турган өтө маанилүү нерсе менен анттайт. Мына ошондуктан Аллах Таала өзүнүн каалаган жаратылган махлуктары менен анттай берет, бирок биз, жаратылгандар, Аллахтын ысмы менен гана анттообуз керек: валлахи, биллахи, таллахи деп. Кайсы бир инсан Аллах Тааладан башка бир нерселер менен анттай турган болсо, мисалы үчүн, бычак урсун, нан урсун же караңгы түндө турам же дасторкондун башында турам деп, мына ушундай анттарды айта турган болсо Аллахтын ысмынан башка, бул инсан Аллахка шерик келтирүүчү мушрик болуп саналат. Мына ошондуктан бул чоң күнөө. Мына ошондуктан биз, махлуктар, Аллахтын ысмы менен гана анттообуз керек. Мындан башка дагы анттар келет, касам анттар башка бир сүрөлөрдө келет. Аны иншалла өз ордунда, убакыты келсе, баяндап өтөбүз. Бул Асыр сүрөсүндө мына асыр менен антталды. Бул эми асыр намазы да болуусу мүмкүн, анткени буга далил Аллах Таала Куранда айтат: "Хафизу аля салавати вас-салатил уста ва куму лиллахи канитин". Намаздарды сактагыла, беш убак намазды сактагыла, айрыкча ортоңку намазды. Ошол ортоңку намаз дегенде кээ бир тафсир аалымдары асыр намазы дейт, кээ бир тафсир аалымдары асыр, вал аср, Аллахтын антынан максат асыр убактысы дейт. Кээ бир тафсир аалымдарына көрө, алардын пикирине көрө, бул вал асрдан максат убакыт максат кылынган дейт, заман максат кылынган, доор максат кылынган дейт. Анткени убакыттын, замандын инсандын жашоосунда кадыры, баасы өтө жогору экендиги үчүн, мына өтө жогору экендиги жана ушуга көңүл бурдуруу үчүн Аллах Таала убакыт менен анттады. Анткени инсандын жашоосу бул убакыттан турат, убакыт бул өмүр. Мына ошондуктан убакыттын, замандын инсандын жашоосунда өзгөчө орду бар. Убакыт менен антталгандан кийин убакытты эмнеге сарптоо керек? Мына убакыт маселеси чектелгендигин түшүндүрөт. Убакыт чектелген. Ар бир инсандын бул жашоодогу орду, заманы, убактысы белгилүү бир убакытка чейин. Ар бир инсандын өмүрү чектелген. Өмүрдүн чектелгени, инсандардын өмүрү бири биринен айырмаланат. Аллах Таала убакыт менен анттаганы бул инсан баласынын убактысыны Аллах Таала бул жашоодо чектеп койгон. Мына ошондуктан имам Шафи рахимахулла айткан экен: Аллах Таала башка бир далилдерди өзүнүн махлуктарына түшүрбөй, ушул адамзатка башка бир далилдерди түшүрбөй, Аллахты таанып билүүдө, пайгамбарды таанып билүүдө жана ислам динин далилдер менен таанып билүүдө мына ушул Асыр сүрөсүнү түшүрүп койгондо, ушул жетиштүү болмок деген экен. Эмне үчүн Аллах Таала убакыт менен анттады? Эмне үчүн? Анткени адамдарды ишендирүү үчүн. Аллах Таала адам баласы зыянда экендигине ант ичти. Эгер адамдар жашоодо баардыгы бактылуу болуп көрүнүп жаткан болсо да, Аллах Таала мына ушул адамдарды ишендирүү үчүн алардын баарысы зыянда экендигин ишендирип, убакыт менен анттады. Эми инсан баласы өзүнө чейин жашап өткөн тарыхтагы адамдарга көңүл буруп, алардын жашоосуна бир ой жүгүртүп, алардан сабак алуубуз керек. Иннал инсана лафи хуср. Кийинки аят. Албетте, чындыгында же албетте, ар бир инсан зыянда. Адамдар бактысыз. Инсан, ал инсан, иннал инсан, ал инсан, бул жерде исму жинс делинет. Араб тилинде инсан заты бар экен, баарысы бактысыз. Дүйнө бир деңиз деп сүрөттөй турган болсок, деңиз ичи толо бактысыздык. Дүйнөгө келген ар бир инсан бактысыздык ичинде жашайт. Аллах ырастап айтып жатат. Мына кийинки аятта лакад халакнал, башка бир аятта лакад халакнал инсана фи кабад. Биз инсанды бактысыздыкта, кыйынчылыкта, түйшүктө жараттык. Кала берсе, жегени алдында, жебегени артында болгон инсандын да бул жашоодо бир бактысыздыгы бар, бир түйшүгү бар, бир кыйынчылыгы бар. Бай инсан да, кедей инсан да баары бактысыз. Бактысыздыкка көмүлүп кеткен, чөгүп кеткен. Ушул бактысыздык деңизинен чыгып кетүүнүн бир эле жолу бар. Ушул кутулуу кемесине минип алуу керек. Нух пайгамбардын кемесиндей болгон ошол шарият кемесине, Куран сүннөт кемесине минип алуу керек. Иннал инсана лафи хуср. Чындыгында, инсан баласы зыянда. Лафи хуср. Бул жерде фи араб тилинде зарф дегени. Зарф дегени бул идиш дегени. Зарф бул идиш дегени. Мына ошондуктан бул жашоо толо фитна. Мына ошондуктан инсан баласынын жакшы жана жаман амалдары ушул заманда, заман бир идиш боло турган болсо, мына ушул заманда сакталат. Эми иллаллазина аману. Аллах Таала мына ушул зыянга толуп кеткен, мына ушул зыяндан чыгуунун жолуну көрсөтөт жана ушул зыяндан чыгуунун жолун көрсөтүп, мына ушул төрт сыпат менен сыпатталгандар гана зыянда эмес экендигини, чыныгы кутулуу кемесине минип алгандар экендигини кийинки аяттарда ачык баяндайт. Бул жашоону момун инсан ыймансыз элестете албайт. Жашоо болушу мүмкүн, ар бир инсан жашашы мүмкүн, бирок адамча жашаш үчүн, айбандардан айырмаланып адамча жашаш үчүн бир гана ыйман сыпатына ээ болуу керек. Аллах Таала башка бир аятта: Кул ма ябау бикум рабби лаула дуаукум. О Мухаммад, айт, эгерде аларда ыйман сыпаты болбосо, Аллах Таала назарын албайт экендигин. Мына ушул ыйман сыпаты болсо, киши Аллах Таала айтып жаткан жалпы инсандын зыянынан чыгат, кутулат. Иллаллазина аману. Биринчи Аллахка ыйман келтирген. Биз билебиз, эч качан ыйман бул илимсиз туура болбойт. Сөзсүз, ыйман туура болуш үчүн киши колунан келишинче Куран сүннөттү окуп изилденүүсү керек. Биринчи ошол жалпы зыяндан куткара турган биринчи сыпат бул ыйман сыпаты менен сыпатталуу керек. Мына ушул бактысыздык деңиз баткагынан чыгып кете тургандар бул ыйманы барлар. Мына ошондуктан ыйман келтирип, жакшы амал жасап, андан кийин ошол. Ыйманга чакырып, акыйкатка чакырып жана сабырдуулукту осуят кылгандар мына ушул жалпы зыяндан кутулат. Аллах Таала бул пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын сахабаларындагы мына ушул мушриктердин колунда болгон нерселерге карап туруп, эч качан кыялдонбоого жана үмүт артпоого буйруган жана кызыктырган. Аллах Таала дайыма ыймандууларды даражасын бийик көтөргөн жана аларды өз назарына алган. Эч качан капа болбогула, силер дайыма бийиксиңер, эгер момун болсоңор. Мушриктердеги, капырлардагы нерселерди карап туруп, эч качан кайгыга чөкпөгүлө, капаланбагыла, силер бийиксиңер, анткени силерде ыйман сыпаты бар дейт. Бейиш, тозок жакын. Жакшы, салих инсанга бейиш жакын, жаман инсанга тозок жакын. Албетте, жашоо таттуу. Мына сааттар, күндөр өтүп, жылдар өтүп, өмүр өтүп, өлүм келет. Кийин инсан эч качан бул дүйнөгө кайтып келбейт. Акылдуу инсан убактынан үнөмдүү пайдаланат. Мына бул Аллах берген убакыттар бир өткөндөн кийин кайра келбейт. Бир убакыт бир өткөндөн кийин кайра келбейт, кайра кайталанбайт. Байга да, кедейге да кайра кайталанып келбейт. Азыр ушундай мүмкүнчүлүктөр бар, бирок бир күндөр келүүсү мүмкүн, ал күндөрү динде инсан бекем түрдө ибадат кыла албай калуусу мүмкүн. Инсан пенде, бир кул. Инсан кул болгондон кийин ал өзүнүн кулдугун Аллахка арнасын. Аллах Таала ырайымдуу зат, берешен зат, анткени Аллах күнөөлөрдү кечирүүчү зат. Мына ушул зыян деңизине чөгүп кеткен инсандарды куткарган зат. Бизди Аллах Таала зыянда экендигибизди анттап, бизди ишендирип жатат. Баары нерсеси жетерлүү болгон адамдар дагы зыянда. Эгер ишенбесеңер, бардык инсандар бактсыздык ичинде жашап жатканына ишенбесеңер, бардык инсандар силердин көзүңөргө бактылуу болуп көрүнсө, тарыхта өткөн замандарга, өткөн элдерге бир карагыла. Тарых заманы силерге инсандар зыянда, бактысызда экенин көрсөтүп берет. Аллах ишендирип айтып жатат: илим албасаңар, ыйман келтирбесеңер, жакшы амалдарды жасабасаңар, акыйкатка чакырбасаңар, сабырдуу болбосоңор, сабырдуулукка осуят кылбасаңар, зыянда экенсиңер. Зыянда экенибизди мына ачык көрсөтүп айтып жатат. Мына ошондуктан илим албасаңар, амал кылбасаңар, акыйкатка чакырбасаңар жана сабырдуулукту өз ара бири бириңерге осуят кылбасаңар, зыян көрөсүңөр дейт. Азыр зыян көргөн бактысыз адам, эң кыйналган адам мен болсом керек экен дейт. Аллах баяндаган төрт себепти жасап койсок, сизди бирөө сөгүп, акмак десе да, Аллахтын алдында даражаңыз бар, адамсың, Аллах айткан бактысыз адамдардан эмессиз. Ушул төрт сыпат менен сыпатталбаган адам сиздин көзүңүзгө бактылуу болуп көрүнсө да, ал инсан бактысыз адам. Кыямат күн тозок элинен бир адам алып келинет. Бул адамга дүйнөдө өтө бир неаматтын түрлөрү берилген, неаматтын баардык түрлөрүн таткан адам болот. Азыркы замандагы адамбы бул тозокку киши? Ушул кишини тозокко бир матырып алынат, бир матырып, бир салынып, кайра алынат. Ошондо ага айтылынат: «Сен бир мурда бир жакшылык, лаззат көргөнбүсүң дүйнөдө?» — дейт. Ошондо жанагы пенде: «Мен дүйнөдө жакшылык көргөн адам эмесмин», — дейт. Тозок элинен болгон бир адамды алынып келип, тозокко бир матырып алып, кайра алынып коюлганда, дүйнөдө көргөн лаззаттарын унуттуруп коет экен. Бейиш элинен бир кишини алып келинет. Эң дүйнөдө кыйналган, ар кимден тепки жеген, бирок аны адам ордунда көргөн эмес. Ушул адамды бир тозокко матырып алынат бир эле жолу. Ошондо: «Сен бир дүйнөдө жамандык көргөнбүсүң?» — дейилинет экен. «Жок, мен бир жамандык көргөн эмесмин», — деген экен. Мына бир эле матырылып тозокко алып коюлганы ошол инсандын бул жашоодо көргөн жамандыктарыны, кыйынчылыктарды унуттуруп коет экен. Ким бактылуу, ким бактысыз, ким жакшылыкта, ким жамандыкта экенин көргүңөр келсе, мына ошондуктан тарыхка бир карагыла, Асыр сүрөсүнө бир карагыла. Мына ушул Асыр сүрөсүгө бир ой жүгүрткүлө. Биринчи сыпаты ыйман сыпаты болду. Андан кийин мына ошол илимдин негизине курулган ошол ыйманга, ошол илимге амал болот. Салих, сооп амалдарды жасаган. Салих амал эмне? Салих амал эмне? Жакшы амал эмне? Бул дегени шарият эмнеге буйруган болсо, ошол нерсе салих амал. Эмнеден кайтарган болсо, ошол нерсе мункар амал, кайтарылган амал. Ошол мункар амалдан кайтуу дагы, аны таштоо дагы бул салих амал. Эми жакшы жаман иштерди ар ким өз таразасы менен өлчөбөйт. Эгер дүйнөдө ар ким өз таразасы менен өлчөй турган болсо жакшы жаман иштерди, баардык адам жаман иш жасабай жаткан болуп калат. Бир да адам жаман иш жасап жаткан болуп саналбай калат. Уурулар деле айтат: Баары түн ширин уйкуда уктап жаткан кезде эмне үчүн биздин тапкан акчабыз арам болот экен, биз да мээнет кылып жатабыз», — деп айтышат. Таразадан уруп калып жаткан адам дагы айтат: «Мен мээнет кылып, суукта туруп, ушундай иштеп жатканымда эмне үчүн менин ушул таразадан уруп жатканым арам болот экен, мен мээнет кылып жатам», — дейт. Ар ким өзүнүн таразасы менен өлчөй турган болсо, дүйнөдө жаман, арам нерсе калбай калат. Ошондуктан бир өлчөм болуусу керек. Ал өлчөмдү бизге Аллах Таала орнотуп койгон. Ал Куран, сүннөт өлчөмү. Адамдар түзбөгөн, жасабаган өлчөм. Аллах Таала тарабынан келген Куран, сүннөт таразасы. Мына ошондуктан бул тараза, өлчөм Аллах Тааладан келген Куран, сүннөт таразасы. Эгер адамдардын өзүнө коюп берген болсо, ар ким өзүнүн пайдасын көздөйт. Мына ошондуктан Куран, сүннөт таразасы бул өзгөрбөс бир өлчөм. Баардык жаман, жакшы иштер Куран, сүннөт менен өлчөнөт. Куран, сүннөт бир амалды жакшы деген болсо, адамдар аны оюна салып жаман деген болсо, ал жакшы амал болуп бара берет. Адамдар бир амалды жакшы деген болсо өз ойлору менен, Куран, сүннөт жаман деген болсо, ал амал ошол жаман бойдон кала берет. Жакшы амал болуусу үчүн ыйман сыпаты табылуусу керек. Ыйман сыпаты болбогон адамдын жакшы амалы болбойт. Мисалы үчүн, кээде угуп калабыз: баланчы жолду оңдоп бериптир, баланчы суу чыгарып бериптир. Эгер ошол суу чыгарган, асфальт төшөгөн жана бир жерди, көпүрөнү оңдоп берген инсандын ыйман сыпаты болбосо, ал амалы салих амал деп эсептелинбейт. Андан кийинкиси үчүнчү сыпат: жана бири бирине акыйкатты осуят кылгандар. Үчүнчү сыпат: бири бирине акыйкатты бири бирин чакырып, бири бирине осуят кылгандар, даават кылгандар. Адамдар акыйкатты билгендери бар адамдардын ичинен, билбей, акыйкаттан алыс болуп, жахил болуп жүргөндөрү бар. Мына ушул зыяндан кутултура турган үчүнчү сыпат бул өз ара бири бирлерине акыйкатка чакыргандар. Эгер ошол акыйкат өз ара момундардын ортосунда осуят кылынбаса, анда булар акыйкатты өздөштүрө алышпайт, тургуза алышпайт. Бул акыйкатты тургузуу, адамдарды бул нерсеге чакыруу оңой болбойт, анткени бул нерседен напси каулоо тосот, залымдардын зулуму тосот. Ошондуктан бул акыйкатты адамдарга жеткирүүдө өз ара осуятташып туруп чакырышпаса, жасашпаса, бул ишти адамдарга бул акыйкатты жеткирүү оңой эмес. Мына ошондуктан бул нерсеге сабыр керек. Даават кылууда, адамдарды ширктен кайтарып, таухидке чакырууда адамдар тарабынан көптөгөн зыяндар болот, адамдар тарабынан көптөгөн карама каршылыктар болот. Мына ошондуктан бул нерсеге эмне сабыр керек. Үчүнчү сыпат менен сыпатталгандан кийин төртүнчү сыпат бул сабырдуулук. Бири бирлерини сабырдуулукка осуят насаат кылгандар зыянда эмес дейт. Акыйкат жолунда келе турган ар кандай кыйынчылыктарга сабыр кылуу керек. Акыйкатты канчалык айтсаң да, адамдар баш тартып, жалган семирип кетип жатканына сабыр кылуу керек. Адамдар тарабынан зыяндар жетет, бул сүннөт. Адамдарды таухидке чакырып, Аллахтын бирлигине чакырып, ширктен кайтарган убакытта адамдардан зыяндар жетет. Бул сабырга болгон осуятка пайгамбарлар муктаж болушкан. Аллах Таала өзүнүн пайгамбарына өткөн пайгамбарлардан ибрат, үлгү алууга буйруп, мындай деген: «Фасбир кама сабара улул азми минар русули ва ла тастажил лахум». О Мухаммад, өткөн пайгамбарлар сабыр кылгандай сабырдуу бол, сабыр кыл. Адамдарга акыйкатты жеткирүүдө, аны айтууда шашылба. «Фасбир ли хукми раббик ва ла такун касахибил хут». Ошол Раббиңдин өкүмүндө сабыр кыл, Раббиңдин өкүмдөрүн адамдарга жеткирүүдө сабыр кыл, хут ээсиндей болбо дейт, Юнус пайгамбардай болбо дейт. Юнус пайгамбар коомуну күнү түнү даават кылды, акыйкатка чакырды. Бирок коому баш тартып туруп алганда, мына ушул дуа кылып, коомун таштап, элин таштап, аларды жок кылып жиберүүсүн дуа кылып, элин таштап чыгып кеткен. Юнус пайгамбар кетип калгандан кийин эли, коом өкүнүп, ыйманга келип, тообага келет. Бирок Юнус пайгамбар элин таштап кеткенден кийин деңизге барып, бир кемеге чыгып кетип жаткан кезде, ошол кемеден кайсы бир себептерге көрө ташталган убакытта аны келип кит, ошол балык жутуп алат. Мына Курани Каримде бул тууралуу аят бар. Ошол Юнус пайгамбар өз коомуну таштап, ошол киттин ичине, ошол балыктын ичине киргенден кийин, ошол жерде жасаган ишине өкүнүп, тооба кылгандыгы тууралуу «Алла илаха илля анта субханака инни кунту миназ залимин» деген дуа. Анбия сүрөсүнүн 87-аяты. Ошол Юнус пайгамбардын бул дуасы: «Өзүңдөн башка илах жок, о Раббим, сен аруу, таза илахсың, мен залымдардан болуп калдым», – деп жалбарды. Аллах Таала Куранда адамдарга даават кылган, анан адамдардын зыянына чыдабай, сабыр кылбай, аларды таштап кетүүнү зулум деп айткан. Бул даават иши, бул адамдарды динге чакыруу өтө бир чоң бир жоопкерчилик. Мына Юнус алейхисалам бул жоопкерчиликти сезип, элин таштап кеткен эле. Сезип, бирок эли ыйман келтирбегенде, Юнус алейхисалам ошол элин таштап кетип, кийин деңизге барып, киттин ичинде калып, ошол дуба кылган эле. Мына биринчи деңиз зулматы, деңиз караңгылыгы, анан түн караңгылыгы, балдыктын ичиндеги зулмат, караңгылык. Мен өзүмө зулум кылып коюптурмун деп айтты Юнус алейхисалам. Аллах Таала Юнус алейхисаламдын тообасынан кийин ал кишини ошол киттин курсагынан, ошол балдыктын курсагынан чыгарды. Мына бүгүн биз дагы адамдарга даават кылсак, ширктен кайтарсак, таухидке чакырсак, бидаат эмне, сүннөт эмне, мына ушул тууралуу айта турган болсок, адамдар тарабынан жете турган зыянга сабыр кыла албай калабыз. Анан акырында өз дааватыбызды таштап коебуз же сабактарыбызды токтотуп коебуз. Эми балдыктын ичиндеги караңгылыктарда калган жакшыбы же сабыр кылып, адамдар тарабынан келе жаткан зыянга сабыр кылып, сыртта жүргөн жакшыбы? Албетте, сыртта да, албетте, адамдарды акыйкатка чакырган убакытта адамдар тарабынан келе жаткан зыянга сабыр кыла албай, өзүбүздү кээде четке алабыз. Аллах Таала мындан дагы кыйын абалга салып коюшу мүмкүн. Мындан дагы кыйын абалга салып кое турган кадыр зат. Ошол кыйынчылыкка түшүп калган убакытта, адамдардан тарабынан келе турган кыйынчылыктан дагы катуу болгон кыйынчылыкка түшүп кала турган болсок, эгер муну адамдар, бул кыйынчылыкты адамдар тарабынан келе турган кыйынчылыкка салыштыра турган болсок, жок, бул адамдар тарабынан келе жаткан кыйынчылык жеңил турбайбы? Күн сайын таяк жесем дагы адамдардан, адамдарды таухидке чакырып, ширктен кайтарып жүрө берейин дейт. Аллах Таала адамдардын зыянынан да беттерирээк, катуураак болгон зыянга салып коюуга кадыр зат. Жанагы башыңа кыйынчылык түшкөндө дагы ушул жанагы Юнус пайгамбардын дубасын окуп жибер деген дагы мына ушуга окшоштуруп, анан айткан: «Алла илаха илля анта субханака инни кунту миназ залимин» деген дуба. Мына ошондуктан бул Аллахтын динине чакыруу да, адамдарга Аллахты таанытуу да, бул Аллахтын таухидине каршы келе турган ширктен кайтаруу да, бидагаттан кайтаруу да, сүннөткө буйруу да, адамдардын табияты мына ушундай, адамдарга, ошол чакыруучуларга, даават кылуучуларга зыян берет. Тили менен зыян берет, колу менен зыян берет. Бул өткөн пайгамбарлардын жашоосунда болгон нерсе. Сахабалар бири бири менен жолугушуп сүйлөшкөндө, бири бирине Асыр сүрөсүн окушуп коет экен. Ыйманга, амалга, акыйкатка, мына ушул сабыр кылууну бири бирине эстетишип, анан коштошушат экен. Бизге да Аллах Таалам ушул акыйкатка даават кылып жаткан кезде ушул сүрө өз таасирин бизде көрсөтсүн, сахабаларда таасирин көрсөткөндөй. Мына ошондуктан бул бактылуу инсандардын сыпаты бул сабырдуулук. Мына ошондуктан мына ушул төрт нерсе менен сыпатталуубуз керек. Биринчиси ошол ыйман, Ошол илим негизинде сыпатталган ыйман, ошол ыйманга амал, андан кийин акыйкатка чакыруу, андан кийин ошол акыйкатка чакыруу жолунда сабыр кылуу. Эч качан акыйкат жолунда, адамдарды динге чакырууда шашпоо керек, сабыр кылуу керек. Араб тилинде ачуу бир отко сабыр деп айтылынат. Ошол отту оозуңа салсаң, өтө ачуу. Сабыр сөздүктөгү мааниси камоо, тыюу деген маанини билдирет. Хаббаб радиаллаху анху Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын алдына келип, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Каабада жөлөнүп жаткан кезде: «О Аллахтын элчиси, кыйналып кеттик, дуа кылың», — дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Каабанын алдында жаткан эле. Ачуусу келет, мына бактылуулукка шашпа дегендей. «Силер бир адашкан коомсуңар да, силерден буга чейинки адамдарды динден кайтаруу үчүн башынан араны коюп туруп, экиге бөлүп аралайт эле, ыймандан кайтарыш үчүн, ла илаха иллаллахтан кайтарыш үчүн темир тарак менен эттерини денесинен ажыратышат эле. Бирок бул нерселер аларды диндеринен кайтара албайт эле. Эгер ким такыба болсо, сабырдуу болсо, Аллах Таала мухсиндердин эч качан амалдарыны, жакшы иштерини, ыймандарыны жоготуучу эмес, жоготпойт. Мухсиндердин эч качан жакшы ошол ажырлары, сооптору эч качан жоголбойт. Жеңиш мына сабыр менен келет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн эң жакшы сахабасына, Ибн Аббаска айткан. Ошол бул киши дүйнөдөн өтүп жаткан кезде эң балагатка жеткен киши болгон. Ошол сабыр кыл деп. Арабтарда дагы бир макал бар: бактылуулук оозуңа бир курманы салып, шимип отура турган нерсе эмес деген экен. Арабтарда да бир макал бар: бактылуулук бир оозуңа курманы салып, аны шимип отура турган нерсе эмес. Имам Тирмизи, Ибн Мажа Пайгамбарыбыздан бир хадис келтиришет. Анна наби саллаллаху алейхи вассалам кал, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على آذاهم أعظم أجرا من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أذاهم. صححه الألباني في صحيح الترمذي. Сахих хадис. Имам Албани рахимахулла сахих деген. Бир момун адамдарга аралашып, алардан боло турган зыяндарга сабыр кылып жүргөн инсандын, ошол момундун ажыры көп, сообу көп, адамдардын зыянынан сыртка чыгып алган момундан дейт. Тияка чыгып кеткен, кой, мен өзүм жолумда, силер өзүңөрдүн жолуңарда деп, эч бир зыян тартпайын деп чыгып кеткен инсандан караганда, момундар, ошол момун инсан адамдар менен аралашып, аларды ошол акыйкатка чакырып, алардан келе турган зыяндарга сабыр кылып жүргөн момундун ажыр сообу өтө чоң дейт. Ибн Жаузи рахимахулла айтат: Аллах Таала акыйкатка чакырып жаткан адамдарды дагы арасын тазалап коет дейт. Карасаңыз, азыркы кезде исламга чакырган адамдар көп, ушул динге чакырган адамдар көп, бирок ушул чакыруучулардын арасындагы Аллахтын өзүнүн хикматы, илими бир күн келген убакытта тазалап коет. Анткени караны кара, акты ак деп айтуу ар кимге насип кыла бербейт. Бул жолдо ар ким бекем кадам менен тура бербейт. Анткени Аллах Таала ушул акыйкатка чакыруучуларга дагы мусибат берет, кыйынчылык берет, анан алардын арасыны тазалап коет. Эмне үчүн Аллах Таала кыйынчылык берет акыйкатка чакыруучуларга? Даават кылган инсандарга, ошол Аллахтын динине чакырган инсандарды Аллах Таала катарын тазалап коет, аларга бир кыйынчылыктарды, мусыйбаттарды берүү менен. Акыйкатка чакырып турган убакытта ага мусыйбат келет. Бул суроого Ибн Кайым рахимахулла жооп берген: акыйкатка чакыруучулар кыйынчылык менен сыналып турулбаса, даават ишинде, чакыруу ишинде да мунафыктар көбөйүп кетет деген экен. Мунафыктар көбөйүп кетет, анткени баары тили менен «Ла илаха иллаллах» деп ыйманга келе берет, ыйманды көрсөтө берет, амал кылышы мүмкүн, баары чакырып кетүүсү мүмкүн. Бирок Аллах Таала мына ушул чакыруучуларды, исламга даават кылуучулардын арасын тазалаган убакытта мына ушундай мусыйбат берет. Мына ушул мусыйбаттан кийин чыныгы чакыруучу менен чыныгы мунафык айырмаланып калат. Мына ошондуктан, урматтуу туугандар, мына ушул Аср сүрөсүндө төрт сыпат менен сыпатталбагандар гана зыянда эмес деп Аллах Таала кыскача түрдө бизге баяндады. Биринчиси ыйман сыпаты болуш керек, ошол ыйманга амал болуу керек. Андан кийин ошол инсанда ошол илимге, ыйманга чакыруу болуу керек, даават сыпаты болуу керек. Төртүнчүсү ошол сабырдуулук сыпаты менен сыпатталуубуз керек. Мына ушул төрт сыпат менен сыпатталгандар гана мына ушул зыянга толуп кеткен деңиз, дүйнөнү бир деңиз деп элестете турган болсок, мына ушул деңиз зыянынан кутулуп, ошол кутулуу кемесине чыгып кетет экен. Мына ошондуктан биз Аллах Тааланын аяттарына ой жүгүртүүнү, дайыма ушул хадистерди окуп үйрөнүүнү токтотпобуз керек. Албетте, илим алуубуз керек, илим алуубуз керек. Илимсиз эч качан биздин ыйманыбыз туура болбойт, эч качан жасап жаткан амалыбыз туура болбойт жана чакырган даават ишибиз дагы туура болбойт жана өз ара осуяттарыбыз дагы, насааттарыбыз дагы туура болбойт илимсиз. Мына ошондуктан бул илим, шарият илимини окуп үйрөнүү керек. Бул өтө бир чоң бир жоопкерчиликтүү нерсе. Wallahu алам, саллаллаху аля Мухаммадин ва алихи ва сахбихи ва саллам. Субханак Аллахумма бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Иншалла, кийинки сүрөнү, кийинки сабакта окуйбуз.